биринчи эмгек ишим радио тармагынан башталган. Айылдан чыккан эле ошол талаада өсүп, түсүм эле айтып турат го, күнгө күйүп чоңойгон балам. Роза гүлүнүн жыты аябагандай жытты болот. Негизи эле бардык эле гүлдүн жыты аябай жытты болот. Гүлдөр адамдарга жаркын жана жакшы маанай тартуулайт. Бардыгыбыз жаш кезибизден үйдүн текчесиндеги бактагы гүлдөрдү көрүп чоңойгонбуз. Бирок сиз жана мен билбеген гүлдөрдүн түрүн өстүргөн Азамат мырза менен бүгүн сиздерди тааныштырамын. Баса, Азамат мырза менин кесиптешим болот. Азамат Байитов хоббисин киреше алып келүүчү булакка айландырган. Гүлдөргө болгон кызыгуусу жаштайынан башталып, учурда Бакыт гүлү аталышындагы чакан гүл сатуучу дүкөндү ачып, ага атайын кардарлардын талабын канаттандыруу үчүн чет өлкөдөн гүлдүн түрлөрүн алып келет. Саламатсызбы? Азамат байке, биз сизди теле алып баруучу катары тааныйбыз да, ошол ишиңиз жөнүндө айтып берсеңиз. Теле алып баруучулук да бул менин хоббим. Кичинекей мезгилимден бери кыялданып жүргөн максатымдан жашап жаткан учурум азыркы учурда ошол аркылуу нан таап, үй бүлөмдү багып дегендей бир чети хобби, бир чети ошол хоббини аткаргандан кийин энергия тартуулуучу жумуш катары болуп жүрөт азыр. Жумуш катары? Сиздин алып баруучулук кесибиңизде гүлдөрдүн орду кандай? Бул жакшы. Негизи алып баруучу деген бул бир гана теле алып баруучу эмес да, өзүңдүн жашооңду алып бар деген да. Кайсыл тармакта болбосун, гүл өстүрүү болобу, шофер болобу, уста болобу, балким доктор болобу, балким мугалим болобу, ар кимиси өзүнүн тармагынын алып баруучусу. А мен өзүмдүн жашоомдун алып баруучусу. Теле алып баруучусу анан ошол гүлдөрдү өстүрүп, ошол элдерге маанай тартуулоочу өзүмдүн чакан бизнесимдин алып баруучусумун десем болот. Чакан бизнесиңизди баштаганыңызга канча болду? Анан эмнеге түрткү болду баштаганга? Негизи тамырына бара турган болсок көп да. 3-4 жыл болду окшойт. Анан официалдуу түрдө Бакыт гүлү дүкөнү деп официалдуу жанакы налогуйдан каттоодон өтүп, анан шаардын ортосунан дүкөн ачып иштеп баштаганыбызга туп-туура 1 жылдан өттү. 1 март күнү жаздын 1 күнү баштаганбыз. Азыр мына апрель. Ошо официалдуу болгонуна 1 жыл болду. Негизинен кызыгып баштаганым ошол кичинекей мезгилимден эле ата-энемдин таасири, ата-энем, атам, апам дыйкан айылда ошолорду көрүп өсүп, айылда пахта чаап, тамеки чаап, бак өстүрүп ошентип жүрүп, алардан сиңген нерсе мен дагы ушул нерсеге түрттү окшойт, анан гүл дүйнөсүнө. Анткени гүл дүйнөсү мындай сонун маанай тартуулайт, ачылып алган адам дагы кубанат, берген адам дагы, саткан адам дагы кубанат дегендейчи. Ушундай ушинтип анан келип калдым бул тармакка. Сизде азыр канча гүлдүн түрү бар? Гүлдүн түрүн айтсам эми 200-300 ашык түрдү эсептебей калдым. Эми башында эсептейт элем, ар бир сортун кошконду ар бирин эсептеп кетет элем да. Азыр эми күн алыс эле кошула берет да. Гүлдөрүн катары кошула берет, толуктала берет. Ошон үчүн эсептеп орточо эсеп менен ушул 400-500 деп койсом болот. Кайсыл жактардан алып келесиздер 400-500 гүлдүн түрүн? Негизинен бизге келет. Башында ушул местный өзүбүздүн эле гүлдөрдүн кошуналык колуңдан алып, апамдан алып өзүм өстүрүп, анан ушинтип жүрүп өстүргөн гүлдөр бара бара кийин голланд гүлдөрү кошулду, андан кийин кытай гүлдөрү кошулду, анан өзбекстан гүлдөрү кошулду. Ушинтип азыр эми сортторун издеп жүрүп эле негизи өнүгөткөнбүз да, мынул сортун алышым керек, ушул сортуна жетип атышым керек деп атып эле гүлдөрүм көбөйгөнүн, анан дүкөнүм кеңейгенин билбей калдым да. Азыр мынул бизде турган зданиябыз ушул орундук, бул кошконума 1 жума күн болду окшойт, 1 жума эле болду окшойт ашып басачы. Биринчи нар жакты көрөбүз азыр. Биринчи ушул жак менен мактанып, мындай сүйүнүп сыймыктангым келди да. Себеби дегенде мындай улам кеңейген сайын кубанат экенсиң да, менин ишим алга жылып атат, жакшы болуп атат, ийгиликтүү болуп атат деп. Ушул жерди ачканым азыр эми ушул 1 жума болуп калды. Ийгиликтүү болсун деп кудайдан тилеп, жакшы ниет менен иште кылып атабыз. Бул жака жалаң декоратив гүлдөрдү, мындай чоң гүлдөрдү алып киргенмин. Теги жакта болсо ачылган гүлдөр бүт бар жагы. Бул кайсыл жактан алып келинген? Кандай бул кратон деген гүл. Бул негизинен мындай жалбырактары өң түсү ар кандай аралашып турат. Жашыл, кызыл көрүп атасыңар, сары өң. Бул кратон деген гүл, бул мындай дымдалып турган бир аз ысыкты жакшы көрөт. Анан эгерде сквозняка коюлган болсо жалбырагын төгүп салган гүл болуп, бул негизинен келгени Голландиядан келген гүл. Бул болсо драцина деген гүл, бул офистерге
жана декоратив катары койгон. Мына көрүп турасыз өзүңүз, көзгүн алдында эле сонун турат, э. Бир же дивандын бурчуна кереберишке койсо сонун. А бул жакта болсо мына мындай да биздин өзү кыргыздар билесизби? Жууп-жууп иштете бере турган нерсе бар деп го. Эми кадимкидей гүлдөрдү да жууп-жууп иштете бересиздер да. Себеби дегенде бул пластмасса. Кадимкидей жандуу болуп турат, э. Пластмасса искусственный. Но искусственный. Келгенде сурайт да, ушу өлбөс, жетпес күлүңдөн берчи деп мына деп аны. Биз жанакы ишкерлерди өнүктүргөн өзү кардар болот экен да. Себеби дегенде улам талап кылып атып, а биз талап кылган нерсени алып келип атып, өзүң кантип кеңейгениңди, кантип көтөрүлгөнүңдү, кантип көбөйгөнүңдү билбей калат экенсиң. Бир чети ошо кардарларга да ырасыл айтабыз. Кардарлардын талабын аткарып атабыз. Эми ушул жасалма гүлдөрдү дагы коштук. Мынакей бул жакта да жасалмалар турат. А бирок мына бул живой. Кактустар болот. Жанагы компьютердин алдына өзгөчө инсандар болот го. Кичинекей гүлдөрдү жакшы көргөндөр. Ошолорго алып келип койдум. Минималисттерби? Ооба. Ошолорго алып келип, ошолорго арналган гүлдөр. Ал кактустун кандай пайдасы бар? Кактустун эми жанакы компьютердин алдына койгондо көздүн зрениясын сактаганга жакшы жардам берет дейт, бирок толук кандуу эмес да. Эми бул декоратив катары жардамы болгонун маанайы көтөрөт. Сизде ушул кактустун азыр кызыл, сары түстөр бар экен да, кандай түстөр бар? Тиги жакта азыр көрсөтөм, ал жакта дагы түрү көп, өтө көп. Негизи мен кактустардын мындай түрүн чогултканды жакшы көрөм. Түрүнбү? Ушунча гүл болсо алардын ичинен жакканым ага кактусту. Кактусту жакшы көрөм. Сизде эң жактырган гүлдөрүңүз кайсылары? Ошо кактус анан декоратив гүлдөрдүн ачылган гүлдөргө караганда декоратив гүлдөрдү жакшы көрөм. Жалбырактары чоң-чоң болуп турган ошо мунулардын. Булардын живойлору жандуулар келген болчу түгөнүп калды. Азыр эми ошол жандуулардан келет буюрса, мына бул дифинбахия деген гүл, муну да жактырам. Анан орхидея деген гүл жагат. Орхидея? Орхидея деп. Орхидея гүлдөрүңүз көргөзөсүзбү? Орхидея гүлдөрүн көрсөм, бул жакта мына искусственный, мунулардын жасалмасы баягы. Негизи бул живой дагы ушундай болот. Азыр тиги жактан көрсө, а бул болсо мына женское счастье деген гүл, аял бактысы деген гүл. Кытайдан келген варианты. Себеби дегенде мынул түйүндө мына көрүп турасыңар. Сууда да турат, бул жагда топурак, бул жагы суу. Ушинтип өсө берет. Буларга кантип кам көрсө болот Кытайдан келсе? Негизи биз гүлдөргө топурак салып коюп, анан биз өз күнүгө эле мындай үйдө кармаган алоэ гүлдөрү сыяктуу карайбыз да, буларга кандай мындай көңүл буруш керек? Эң туура суроо болду. Себеби дегенде биздеги дүкөндөн сатып алгандан кийин, үйгө баргандан кийин өлүп калды деп анан ошол саткан адамды тилдейт да. Биринчи кандай жерге коесуң, ошол жерге кое турган жериңе жараша гүл тандаш керек да. А бизде мисалы үчүн азыр мынул өтө ысык жерге болбойт да. Анан күн чатырап тийген терезенин астына ошол гүлдү алып барып коюп коет, анан сөзсүз түрдө өлөт. Демек биринчи кезекте кайсыл жерге гүл коесуң, ошону тандаш керек. Көлөкөдө өсө турган, кургакта өсө турган гүлдөр. А бул гүлгө келе турган болсок, бул мындай күн бир тийип өткөн жарык, анан абасы мындай сквозняк эмес, бирдей калыпта турган температурада турат. Кышындасы болсо ошол 15 градустан жогору болуш керек. Жайындасы 20-25 градус температурада. А бирдей температура болбосо жалбырагын саргарып баштайт, карарып баштайт, учтары мындай сынып баштайт, башкача өңгө келип калат. Бирдей температурада сонун өсөт. Бул жакта болсо эне жүрөгү деген гүл. Красный, бул гүл ачылган болсо, бир ачылганда 6-8 айга чейин турат гүлү. Мен сизден ушул гүлдөрдүн баардыгын алып кеттим дейли, үйгө алып барып кандай кылып жайгаштырсам болот? Баарын же катар тизип коембу же бөлмө тандайбы гүлдөрдү? Бөлмө тандайт, бая башында айткандай элечи, кайсыл жерге мисалы үчүн. Бул жакта гүлдү алгандан кийин дизайнердик дагы керек экен да адамгачы. Мен өзү балалык мезгилимде дизайнердик кесипке аябай кызыкчумун да, бирок эми турмуштук шарт, атам апам бир аз каршылык кылып, анан кантсе дагы бир ушул жака тырышып атып, азыр эми бул жака келдим. Сиз азыр жакшы суроо бердиңиз, алып баргандан кийин кайсы жерге кантип жайгаштырам депчи. Жогоруда айткандай күнгө эмес, көлөкөдө өсө турган гүлдөрдү көлөкөгө, болгондо да жарык болуш керек. Анан гүлдөрдүн арасын өтө жиш болбош керек. Жиш болсо бири биринин жалбырагы бири бирин тосуп калат дагы, күн өтпөйт, анан күндөн дагы булар витамин алат да өзүнө керектүү нерсесин. Аралыгы ачык болуш керек. Ошол айнекке, терезеге өтө жабышпаш керек. Себеби айнектен мисалы үчүн айнектин сыртында 30 градус болсо, айнектен өткөндөн кийин 60 градус ысык болот да, ал жалбыраганы күйгүзүп коет. Айнектен, терезеден бир аз алыстыкта, 20 сантиметр же 10 сантиметр алыстыкта болгон дурус. Багыбызды өскөн розаларды жулап мектепке алып барабыз да, анан кийин биз базарда сатып алган гүл менен өзүбүз өстүргөн гүлдүн мындай бир аз айырмачылыгы бар да. Ошол эмне үчүн? Эшиктин алдында өскөн огород гүл, огороддогу өскөн розалар чындыгында бул местный, жергиликтүү климатка ылайыкташкан, анан тигенектери аябай көп болот. Бутон деп коебуз, башы бир аз кичинерээк болот. Анан Голландиядан келген гүлдөрдүн башы чоң, мындай өзөгү дагы
узун болот, анан тикенектери аз. Тикенектери жок калса болот да. Анан ошол бул жагы сотосу сабагы деп коелу, сабагы узун бол, жоон болгондуктан башына дагы удобрение тез берет. А биздикилер аны бутап турбайт да, мисалы үчүн бутап турса, ал деле башы биздикинде эле чоң болмок да. А Голландтан келген, Голландиядан келген гүлдөр жакшы туура сактаса, бир ай, эки айга чейин тура берет, вазага салып койсочу. А бизде жергиликтүү гүлдөрдү, розаларды ала турган болсок, алар ашып барса 3 күн 4 күн турат да, ысык аптап турганда. Кыштын күнүндө болсо, эгер өстүрөм десе, анда бир жума ошондой турат. Үйгө алып барып койгондон кийин. Бул жакта болсо, кичинекей теплица деп койсом да. Теплица. Кичинекей ошо гүлдөрдүн аттары кандай? Гүлдөрдүн балдарын өстүрөт, бул эркек бактысы, мужское счастье. Бул тиги агванема, агванеманын деген түрлөрү бар. Ну, кактус. Кече жакын деле алдым. Канча жылдык кактус? Көп жылдык болуш керек, бирөө сатам дегенден алып алдым да. Жагат да магачы өзүмө. Аз ушул жердеги гүлдөрүңүздүн ар биринин атын атап өтөсүзбү? Макул. Бул драцена душистая дейт. Бул болсо драцена пестрый листный. Бул болсо дипсис пальма. Бул искусственный, бул живой. Такой бир сорт. А бул болсо дифенбахия. Болсо бул жакта сансеврия. Сансеврияны дагы түрү көп. Бул четтер агы болот, жашылы болот, бул сарысы. Сары өңдөгүсүн бизде көп издешет. Бул ошонун карлик сорту. Кичинекей өспөйт. Бул бийик болуп кетет, бул өспөйт. Ушунчалык эле болот. А бул жакта болсун, бул цикас деген гүл. Цикас. Улам чоңойгон сайын ал жагынан кыркып кете берет, бара-бара пальма сыяктуу болот. Искусственный болуш керек. Ошо каучук сыяктуу болот жалбыраа, бирок живой. Бул кротон, муну айттым, бул драцена, бул да кактустун бир түрү. Бул пахира деген гүл. Бул жагы өрүлгөн. Бул болсо фикус бенджамин, пестрый листный, жалбыраак ала түстө болот. Бул жакта ошо мунун фикус бенджаминин черный сорту. Бул болсо фикус, жөнөкөй фикустун пестрый жалбырагы ала түрүндө. Мунун дагы түрү көп, мына мраморный болот, мына букетный, мына черный болот, мына букетныйдын чоңу. Негизи түрү көп мунун дагычы. Өстүрүүгө эң оңой дегендерге биз ушуну сунуштайбыз. Ушундай декоратив гүлдөр. Биринчи баштагандар. Кандай мындай дары бары сыйып карайсызбы? Сөзсүз түрдө. Биз деле азыктанабыз го. Эрте мененки тамак, түшкү тамак, кечки тамак кылып туруп. Мисалы үчүн эрте мененки тамакта сүт ичсек, түштө деле сүт ичип, кечинде деле сүт ичип, эртеси күнү деле иче бербейбиз го, тажап кетебиз. Булар деле ошондой да. Күндө согуй берсең, булар деле тажайт. Ошон үчүн, мисалы үчүн түштө башка тамак ичкенде эле, кечинде башка тамак ичкенде эле буларга мисалы үчүн ар бир 10 күндө кальций берсек, кийинки 10 күндө магний, кийинки 10 күндө темир. Ошондой. Же болсо ошолордун баардыгы аралашкан өзүнүн азыктары болот. Ошону жаздан баштап кеч күзгө чейин бир айда 3 жолу бериш керек. Бергенден дагы ошол кечинде же эрте менен күндүн ысык аптаптуу күнүндө берсе болбойт. Сугарганда дагы ошондой. Гүлдөрдү сугарганда эрте менен же кечинде сугаш керек. Ысык күндө болбойт. Анткени дегенде күндүн ысыгы бул горшогуна тиет да. Гүлдүн идишине тиет, анан ысык болот, суу куйганда ысыйт, гүлдүн майда тамырчалары күйүп калат. Ошон үчүн гүлдөр темир болот. А бул жакта болсо гүл идиштер. Гүл идиштер. А тетигилер менен дары чачасыз. Суу чачкычтар бар. Ошол элдин мен мисалы үчүн өзүм алып келип колдонсом, сенде бар экен, сатчы мага деле мына элдин талабы менен келип кошулгандар булар дагычы. А негизи гүл өстүрүүдө ушул нерсе дагы маанилүү экен. Бара бара өстүрүп атып, ушул ишке аралашып атып, анан тажрыйба аласың го. Гүл идиш туура тандалыш керек экен. Биринчи гүл идиш туура тандалса, анан топурак койгон жер, гүлдү койгон жер туура тандалса, ушул үч нерсе маанилүү. Азыкты мисалы үчүн балким кээ бирөөсүнүн каражаты жетпейт, балким бербей койсо деле болот, анын үч шартында эле жасап алса болот. Ушул үч нерсени аткарса гүлү сонун өсөт. Горшокту кантип туура тандайсыз? Мисалы үчүн могул горшоктор, азыркы горшоктор мода деп чыгып атат, бирок могул эптелип калат, көрдүңүздөрбү? Анан ичинде кайсыл жерден тамырынан дем алат да бул. Мурдагы горшоктор мурда сонун өстүрө берчүбүз деп келип калат апаларыбыз. Азыркы гүлдөр болбой калды деп шылтоо кылып келишет да. Анткени дегенде анын тарелкасы түйүндө болчу, түйү тешик болчу, түйүнүн ашыкча суу чыкса көрүп, төгүп салып турчу. Азыр мунун салып койгондон кийин биздикилер болду да, карабайт. Суу могул жерге чейин келип калат, анан тамыр чирип баштайт, анан ооруп баштайт, тамыр чиригенде жалбырага карарып баштайт. Ошон үчүн мунун куйдукпу жарым сааттан кийин мунун түбүн карайбыз. Анан суу толгондон кийин төгүп салыш керек. Анан кайра өзүн салып койсоң болот. Мындайча айтканда бул тарелкасы. Баягы тарелка заманбап болуп сыртына кептелди. Минимализм. Анан горшокту тандаганда мисалы үчүн кичинекей эле көчөттөрдү, жана көчөттү чоң горшок олтурузуп коет да биздикилер. Тез чоңоет, тамыры тез болот депчи. А мисалы үчүн сен өзүң 35 размер кийсең, 45 размерди кийбейсиң го. Ошол сыяктуу да өзүңө ыңгайсыз болот. А гүлдөргө да ыңгайсыз болот да.
турган, мисалы үчүн кичинекей көчөттөрдү, улам стаканчиктен чоңойтуп, чоңойтуп, ар ай сайын чоңойтуп кетсе, ал бат өсөт, анан бат чоңоет, бат гүлдөп берет да. Ошон үчүн улам чоңойтуп кетиш керек горшоктору. Анан негизи эле кичинекей кезден баягы гүлдөрдү жамгыр жаганда сырт калып чыгып коебуз ба? Ошол туурабы? Туура, эң туура. Анан эгер жамгыр катуу жаса болбойт, анткени жалбыраган тешип салышы мүмкүн. Майда себелеп жаган жамгырда сонун. Бул адамга дагы сонун. Себелегенде жамгырда Е витамини бар, бетти жылмакай кылат, чачты өсүрөт деген да жөн жерден эмес. Ошол эле витамин гүлгө дагы керек да. Жалбырагын жылтыратып, жылмакай кылат, сонун жашартат. Анан түбүнө суу куйганда жамгырдын суусун алып куйсаңыз, анда сонун. Витаминин куюшунун деле кереги жок болуп калат да. Анан суу куйганда негизи хлор суу эмес, шаарда эми хлор суугу. Гранттан алып дароо эле коя коебуз да. Жок, аны алып 3-4 күн мурда алып тундуруп, түбүндө хлор түшкөндөн кийин анан үстүңкү жумшак сууну коюш керек да. Куйганда дагы бөлмө температурасында ысык эмес, муздак эмес, бирдей температурада суу коюш керек. Баягы тазаланган фильтрованный суулар болобу? Болот. Болот, ошондой суулар койсо болот. Кайнатылган же болбосо, эгерде болбосо ошондой эле дароо сразу ушул убакта коюш керек болсо, анда кайнатып туруп коюш керек. Кайнатып муздатып анан коюш керек. Бакыт гүлү дүкөнүндө 400'ден ашуун гүлдөрдүн түрү бар. Бөлмө жана кооздук үчүн өстүрүлгөн гүлдөрдөн тышкары өзгөчө күндөр үчүн букет гүлдөрдү да жасайт. Ар бир гүл өзүнчө камкордукту талап кылгандыктан убактысынын көпчүлүк бөлүгүн ушул жерде өткөрөт. Ушул бул негизи основной ушул жерде. Негизинен подвал болгону менен, бирок атмосфера сонунда. Манай жаркытып киргенде эле сонун настроение көтөрүлөт дегендей, тиги дүгүн канча көндөлөкпүз али. Ал жакка отур дейбиз, жок кайра бул жакка келип алабыз. Ошентип бул жакта дагы ачылган гүлдөр басымдуураак. Жана орхидея жөнүндө айтып бер деп эдиң беле? Бул орхидея синий сорту, элдин арасында мындай көп талап кылган сортта. Бул голубой, мынал синий. Бул натуралдуу, а бул болсо ушул боелгон. Боелгон, атайын краска суу ичкен, ошо менен суу суугарылган, а бул болсо натуралдуу ушундай. Бул эне жүрөгү, бул болсо гортензия деген гүл. Ошо эне жүрөгүнүн түрү, мынал жерде кичинеси, мынал бордовый цвети, ортосун карап учу ак болот. Бул да ошо эне жүрөгү. Мынал мужское счастье. Гигант сорттору. Гүлдөрү да чоң-чоң болот. Булар кандай сорт болуп турат? Булар тыгызыраак горшокту жакшы көрөт. Анан орхидея гүлү менен мунун уходу бирдей. Анткени дегенде топурагында кара аралашкан, торф аралашкан, мындай жумшак, борбоң топурак болуш керек. Суун аз ичет. Өтө көп суу ичпейт. Бул жакта кичинекей гүлдөрүңүз бар экен. Ошо кичинекей, мунун балдары. Жакта балыктарыбыз бар. 6 балыгыбыз бар. Суусун алмаштырып коюш керек экен. Негизи бул чем салып манай көтөрөт да негизинчи. Кыскаам эрбүү берет дегендейчи. Бул болсо бонсай. Бонсай гүлдөр. Мага ушундай необычный өзгөчө гүлдөр жагат. Бул Кытайдан келген гүлдөр. Байлыктын символу деп өстүрүшөт. Көбүнчөчү. Тамыры көрүнүп турат экен. Анан ойлоп албаңыздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул үйүмө койсом эле байып кетет экен деп негизи иштеш керек. Көп ошентет да, мына гүлдү алсам, мына аял бактысы гүл да. Кыздар келет да, мына гүлдү алсам турмушка чыгып кетемби депчи. Анан мынону гүлдеп атып, мына турмушка чыгам аял эркек бактысы деп. Ушинтип анан доллар гүлү бар, доллар байып кетеби деп келишет да. Айтам да, ооба, мындай болосу. Эгер мынаны апарып коюп туруп, карап олтурсаңыз байыбайсыз. Иштесеңиз байыйсыз деп айтам да, тамашалапчы. Бул Сансиверия. Сансиверия. Кайсыл жактан? Цилиндрский. Бул голланд гүлдөрү. Сыртындагы бархыт чапталган. Көбү ушундай деп натуралдуу деп алышат экен да. Жок, бул чапталган. Анан саткан адам дагы мындай айтып, чынын айтып сатса жакшы да. Атайын буну жасашабы? Ушундай жасалган булар. Мен ойлогом ушундай өсөт экен. Жок, мындай өспөйт. Бул ушундай негизи мындай эле өсөт, өскөндөчү. Анан скуленттер. Бул дагы живой. Атайындай жүрөкчөгө коюп жасалган бул болсо бамбуктар. Биринчи өстүрүп аткандарга мен ушуну дагы сунуштайм. Себеби дегенде биринчи барган жери ысык болсо ысыкка көнүп кете берет, суугураак болсо сууга деле көнүп кете берет да. Бул ошондой гүл. Бул ошол аял бактысы гүлүнүн кичинекейлери. Бул кайсыл гүл? Бул партулакария деп ошол денежин дереванын бир түрү. Партулакария деген гүл. Акча гүлүнүн түбүнө тыйын салып коет да. Ошол туурабы? Долларын түбүнө апам тыйын берсе салып коет элек да, бай болосуң деп топтой берди. Эгер ишенсең туура. Ишенбесең туура эмес. А негизи тыйын зыянын тийгизеби гүлгө? Темир да эми. Темир керек болот ага. Мына бул жакта болсо дары каражаттар. Бат өстүрүүчү, гүлдөрдү дарылоочу каражаттар ар кандай түрү бар.
Эң көп иштетилген мынусун уштайм мен. Янтариндер. Гүлдү жана уруктарын өстүргөндө, көчөттөрүн өстүргөндө же адаптация кылганга, жалбырактар саргарып баштаса, ушул сонун сироп болот. Суюктук болот, суу аралаштырып туруп эле кое берет. А бул декоратив гүлдөрдүкү. А бул универсал баарына кете бере турган. Ошол мынунун порошогу ошол. А бул ошол жанагы вредителерге, зыян кечтерге каршы дарылоочу каражаттар. Бардык гүлдөргө себесиз да ошондон? Ооба. Алмак салмак себелет да баарыначы. Негизи гүлдү алып атканда ушуларды кошуп сатып алган жакшы да. А биздикилер ушу 100 сом, 200 сом кызганат да, анан кийин 1000 сомго сатып алган гүлүн өлтүрүп алат да. Лучше кызганбай эле ушуларды сатып алса, гүл андан дагы көбөйөт. Мисалы үчүн балким көбөйтүп сатат дегендей. Бул орхидеянын суусундугу. Бул бүлкелеги аябай башкача экен. Ошого мага окшош экен. Кызым билип калат, атасыга окшош депчи. Ушундай мындай өзгөчөлөрдү жакшы көрөм мен. Ушу издеп жүрүп. Атайын издеп дүкөндөргө барып бир жака барсам ичи. Башка бирөөлөргө кошулуп жүрбөйм да, мисалы үчүн коллектив менен салууга барсам деле тоо таш аралап чыгып кетем. Дүкөн аралап кетип калган рюкзагымды көтөрүп алып, өзгөчө нерселерди чогулта берем. Негизи эле музыканттардын дагы мындай сүрөтчүлөрдүн дагы өзүнүн дүйнөсү болот да. Ал эми сиздин гүл дүйнөңүз кандай? Мына сүрөттөп бериңизчи. Менин дүйнөм негизи жакшы туруп болду. Ар бир адамдын өзүнүн бир дүйнөсү бар да. Радиодо иштеп жүргөндө ушул нерсени түшүнүп, мисалы үчүн сенин өзүңдүн дүйнөң башка, меники башка, бул оператордук бизди көрүп жүргөндөрдүн дүйнөсү башка да. Көрсө ар бир адамдын дүйнөсү башка экен. Демек ал дүйнөнү айтсаң өзүнчө бир керемет экен. Ал жакта бир өзүнчө сыйкыр бар экен. Өзүнчө таланттар, өзүнчө ошол катылып жаткан бир кереметтүү нерселер бар экен. Болгон биз ача бербейт экенбиз да анычы. Анан ошол нерсени ойлоп атып биз радиодо, LFM радиосунда иштеп жүргөндө менин дүйнөм деген программа ачылган. Ал жакта келген коноктор менен маектешип атып мен өзүмдүн дүйнөмдү ачтым да. Мен эмнеге татыктуумун? Мен эмне кыла алам? Колумдан эмне келет? Балким ошонун дагы таасири болду. Мен дүкөн ачканыма себепчи болду да, түрткү болду. Анткени ар бир келген бир бизнесмен келет, бир врач келет, бир катардагы жумушчу келет, бир актер келет, бир актриса келет, бир ырчы келет да, ошолордун алып атып, топтоп атып мен өзүмдүн дүйнөмдү таптым, өзүмдүн дүйнөмдү ачтым да. Анан кээде ушундай болот, бирөөнүн дүйнөсүнө эшикти ачып келет дагы лайбуту менен кирип изин калтырып анан дагы эшикти таарс жаап чыгып кетет да. Андайлар дагы болот. Кээде андай адамдарга дүйнөмдү ачкым келе бербейт. Ошон үчүн өзүмдүн ичимде каткан нерселерди жашырганга, бирөөгө айтканга анчейин жактыра бербейм. Өзүм менен өзүм олтуруп сүйлөшкөнүмдү жакшы көрөм. Тамашалап калам, өзүм экөөбүз жүрөбүз депчи. Бирөөсү эле кактасың десе, өзүм экөөбүз жүрөм деп коем. А бул жакта болсо букет гүлдөр. Негизи менин кызыгуум биринчи букет гүлдөргө болчу да. Мындай кооздук жаратканга айтпадымбы, дизайнер кесипти жакшы көрчүмүн деп. Түс менен түстү окшоштурганга, бир роза менен дагы бир башка гүлдү айкалыштырганга. Балалык мезгилде пахта чаап атып эле, бир гүл жагып калса шарт үзөт элем дагы, пахтанын жалбырагын кошуп туруп, бул жактан дагы бир чөптү алып туруп, кичинекей чакан букет жасап коет элем да. Анан кийин атам бол пахтаңды чаап десе, ыргы тийип туруп дагы кайра чаап кете берет элем. Ошентип кызыгып жүрүп, азыр эми айылга барсам, тоого барсам деле чөптөрдө менесен жасап коем. Ошентип ачылган букет. Биринчи бул кошулду бөлмө гүлдөрү, анан кийин букет кошулду. Себеби дегенде бөлмө гүлдөрүн жана горшокто өсө берет го. Өсө берет, мен кыйналбайм, а буларды баштап алсам солуп калышы мүмкүн деп туруп, анан кийин тажрыйба арттыргандан кийин анан суроот алып болгондон кийин анан бул жак кошулду да. Ошол азыр булар дагы ушул Голланд, Эквадордон келген гүлдөр. Бул хризантема, бул роза, бул дагы хризантеманын бир түрү, бул Голланд розалары. Мына баягы эң көп туран гүл кайсы деп өдүң беле? Ушул мына айстримерия деген гүл дагы эң көп турат, арзан, анан эң көп турган сапаттуу гүлдөрдүн катарына келет. Бул гипсофила. Бул кургаган деле өзүчө бир искусство. Бул гортензия. Элдин суроо талабы көп болгон гортензия. Кыздардын баары жакшы көрөт муну. Ошол анан ноол кадимкидей эле эшиктин алдында өскөн гүл жана чөптөрү. Айтпадым мен чөп нерселерди өстүрүп аралаштырып жасаган жакшы көрөм. Ошону эле алып келип кошуп койгом. Бул жак суук экен. Бул жак суук. Температурасы бул жак атайын холодильник коюлган. Оператордун артында турат. Бул канча муздак болсо жакшы. Температурасы 3-тен 6-7 градуска чейин түшүп өзү кайра көтөрүлүп, ушундай эң көтөрүлсө ушу 6 градус 7 градус болот, анан кайра түшөт өзү. Муздакта көп сакталат да гүлдөрчү. Анан жана айтпадың да, гүлдү кантип сактайбыз көпө депчи. Алгандан кийин мисалы үчүн мына сага белеке барса, мына түйүн 1 сантиметр, ар эки күндө 1 сантиметр 1 сантиметр кыркабыз. Себеби эмнеге? Мына карарып калды, көрдүңөрбү? Карарганды кыркып салсак мына жашыл болот да, анан сууну батыраак ичирет. А мынау карарган эмне, могул жерде кандайдыр бир каптап калат дагы суу өткөрбөй коет, анан гүлдүн башы солойт. Анан койгондо
Шол муздак жерге, муздак сууга салган. Жакшы. Суусун арек менен алмаштырып туруш керек. Ар бир букетти ошентебиз. Ногүлдөрдүн ар бирин тамырын бирден кыркып чыгабыз. Ар эки күндө. Суусун алмаштырабыз, кыркып чыгабыз. Ошентип үйрөндүм да, мен деле башында кыркпайт элем да. Ал бир ап кеп койсо болду, сатылат да депчи. Ыргыттым канчасын, минуска кеттим. Анан бара-бара эми түптөлүп келе атам. Биринчи, экинчи тепкичтерден өтүп атам. Но градусник. Жасасак экен. Как нельзя ваше илю? Хорошо, что он сейчас обкуролечи. Гүлдөрдү мынтип ороп койгондо ачылбай турат экен да, жакшы экен. Мен башында билбей эле келгенде эле моментип ачып салыптым да. Анан кийин анан кийин ачылып кетет экен да бул. Көпкө сакташ үчүн башындай байлап же бууп мындай кийгизип койш керек экен да. Мындай кылып келгенде эле билбей ачып салып. Сизге буйрутма келгенде балдар сүрөттөн көтөрүп келет го. Мага мындай букет жасап берейин деп. Сизге ушул букетти жасоого мүмкүн эмес, бирок жасап бергенсизби, көңүлүңүзгө жакпаса дагы кардардын ооба. Ооба. Кардарлардын вкусу, табити ар кандай болот да. Кээ бирөөсүнө күлөсүң, кээ бирөөсүнө таң каласың. Вау, сонун табит эмес, сонун экен деп рахат менен жасайсың. Кээ бирөөсүнө мажбур жасап бересиң, анткени кардардын өзүнүн тандоосу. Табият, ар бир адамдын өзүнүн тандоосу бар го. Урматтайсың, сыйлайсың, айла жок, жасап бересиң. Кээде сунуштайсызбы, эгер өздөрү таппай келсе эмне кылсам экен деп? Сунуштайм. Азыр эми минимализм болуп калбадыбы? Болушунча мындай нерсе жакшы, минимализм нерселер жакшы болуп калды. Так, бул спрей роза. Спрей роза, но спрей роза деп коет. Но артында желекчелерин тазалашып койсун. Желекчелерин. Мына сыртында желекчелерин. Ушинтип тазалайбыз бир бирден. Жардамчы бар, бир жумуш орун түзүлгөн. Буюрса ниетим бар, жумуш орун кеңейтсем. Бир ондой жумуш орун түзүп, дүкөндү кеңейтип. Мага жактырды. Жактыбы? Эми муну түн кыргыз. Сизге келгенде эң узакка турган гүлүңүз кайсы болду? Розалар. Голланд розалары. Голландиядан түзмө-түз алып келебиз. Голланд эл түзмө келет. Кыргызстанда өстүрүлгөн жерлер барбы голланд гүлдөрүн? Голланд гүлдөрү жок. Эмне үчүн? Местныйлар бар. Местный гүлдөр бар. Балким бардыр, мен өзүм изилдеп жакшы эме кылып алыптым да. Айтпадым муну кошконума аз эле убакыт болду деп. Мунун тоорогонун канча түрү бар, канча түрүн билесиз? Түрү мен билгеним 5-6 эле түрүн билсем керек. Тюльпан бул жаздын символу болуп, мартта көп талап болот. Ошол убакта келет. Мындай болду, чакан болду. Бирок бир аз кымбатыраак да. Эми бул жана искусствону түшүнгөн, гүлдү түшүнгөн адамдар гана албаса,
Бирок бизде көбүнчө талап кылганы эми азыр айлыкка жараша да бардыгы ше. Иштеген ишинин айлыгына жараша ошо 500 сомдон 1000 сомго чейинки гүлдөр сурашат да. А бул азыр эми 2000 ашып кетти гүл. Ошончо гүл сурашат, анан аны болгондо да мисалы үчүн 5 гүлдү коюп, чоң гүл короп бер деп да. Анан ошентип короп бергенге да жакшы болот, бирок аны корогондон кийин мен өзүм рахат албайм да бул жагын. Баягы сонун болду. А мындай гүлдү корогондон кийин сонун болот, өзүмө да жагат. Анан коюп алып карап отура турган, берген адам да сүйүнө турган, алган адам да сүйүнө турган гүлдөрдүн катарына кирет да. Кыска убакыттын ичинде жөнөкөй гана гүлдөрдүн, гүлдөрдүн топтору мындай сонун букет пайда болду. Букет эле эмес, мындай үйдө өстүрүүчү кооз-кооз гүлдөрдүн түрүн сиздер Бакыт гүлү дүкөнүнөн тапсаңыздар болот. Ал эми сиздердин табитиңиздерге, көңүлүңүздөргө жараша мындай гүлдөрдү тандап берип, сиздерге жардам берген Азамат байке ар дайым даяр дегенсиз. Андыктан бул жака келсеңиздер, сиздерге болгону гүлү гана сунуштабастан, гүлүн түрүн гана таппастан, сиздерге момундай алардын дарыларын дагы чогуу берет. Момундай өзүңүздөр көрүп тургандай ар бир гүлгө аябай көп убакыт жана көп көңүл бурулат, бирок баары эле бирдей эмес. Андыктан Бакыт гүлүнө келип, Азамат байкеден сунуш алып, өзүңүздөргө жаккан гүлдү тандап алып кетсеңиздер болот. Ал эми бул гүлдү мага тетигил сууга салып койгон берди. Да, кирип салып койло. Таки. Ух, жагы аябай суук экен. 3-6 градус. Бул жана сулуулук ханышасы деп койсом дагы болот. Ханышалардын сүйгөн гүлү. Эмне үчүн? Себеби дегенде бул бир гүлдөгөндө туруктуу да, гүлүн бат төкпөйт. Эгер жакшы уход болсо 6 ай, 8 ай ушундай гүлүн кармап турат да, соңун кармап турат. Бул жакта топурактар, ар бир гүлдүкү өзүнчө. Бул торф деп коет. Муну ошол ар бир кара топуракка аралаштырып эккен жакшы. Бул ошол аял бактысы, эркек бактысы, мужской шайста, женский шайста гүлдөргө кетчү топурак. Бул мына гортензиянын топурагы, бул кислыйрак болот, бул дагы гортензия, азалиянын топурагы болот. А мынолор универсал, баарына кете берет. Бул колонхоя деген гүл. Өстүргөнгө жеңил гүл, бул жалбырагынан дагы көбөйө берет. Бул голландский сорттору. Мына гүлдөр ачылгандар кат-кат болуп турат. Жыты жок бирок. А мына гүлдү жыттасаң болот. Мына гүлдү жытта, жыты бар. Ачылган жерин жыттасаң сонун жыты бар. Аты эмне? Жасмин деген гүл. Жасмин. Чоң кызым аты Жасмин. Кичинекей уулум аты Нурбакыт. Нурбакыт? Дүкөнүм аты Бакыт гүлү. Мен балама атап кылган эмесмин Бакыт гүлү депчи. Гүлдү алган адам мисалы үчүн мынону берсе бактылуу болот да, вау, кандай сонун керемет дейт да. Секундка, мүнөткө болсо да бактылуу болот да. А менин максатым ушул берген адам бактылуу кылуу. Бакыт гүлү. А бул аял бактысы гүлү, теги эркек бактысы гүлү. Ошентип атып койгом да, кичинекей өсүп аткан гүлдөр. Аглонема, бул дагы аглонема. Мынул дагы аглонема, бул дагы аглонема. Сорттору көп да. Гүлдөйт? Гүлдөйт, аял бактысына окшоп гүлдөйт. Так, коңдагын чоң жөнөкөй, мындай болуп бутун ачып баштайт. Мына ошону мына кичинекейи, мына чоңу. Канча убакыт ошончо болуп өсөт? Бир жылда. Бир жылда? А муну кичинекейи, мына чоңу. Ушундай болот бул. Бул жакта болсо эшиктин алдына ийип койсоңуздар болот мыналарды, гүлдөр. Бул бөлмө гүлү. Традисканса деп. Сонун сорту. Мындай каучук сыяктуу кармасаң деле эч нерсе болбойт да. Анан бат өсөт. Көлөкөнү жакшы көрөт, өтө ысыкты жакшы көрбөйт. Эми чакан ушинтип бизнесибиз түзүлүп, азыр эми секин жолуна коюлуп калды. Негизи бизнесте жасашыбыз керек экен да, ойлонуп отурбаш керек экен. Мен да болду, мен жасайм деп кирип кеттим да, көптөгөн каршылык болду. Азыр деле болот да, мисалы үчүн кээдечи. Анан бизнесте эң маанилүүсү ушул сенин жакындарың колдоп турган экен да. Жакындарың ким? Атаң, апаң, бир туугандарың. Болду, жаса, кыл деп ошолор түрткү берип турса, анан сен иштейт экенсиң, кылат экенсиң, жасайт экенсиң. Ошол ишкер азыр эми биздин өлкөбүздө ишкерлерге дагы жакшы жеңилдиктер болуп баштады. Ошолор колдонсо, буюрса бизде эми ишкерлер көбөйсө,
өлкөбүз дагы өнүгөт. Биз жасашыбыз керек экен. Болгон ошол экен. Ар нерсени айтып отура бербей, сүйлөй бербей, мисалы үчүн бирөө TikTok мүнөсүн киргизип койсо, ага убактын кетирип, ошол жакта комментарийинде алышып, тытышып отура бербей. Мен деле мисалы үчүн өзүм бизнесим киргизсем, азыр мен комментарийимде ошончо да тытышып, бири-бири менен тытышып аткан. Мен бул жакта өзүм ишим кылып атам. Бирок өздөрү ошол жакта бирнерсе болуп аткандар ошончо да. Андан көрө алтын убактыңыздарды кетирбей, өзүңүз эмнеге татыктуусуз, эмне колуңуздан келет, кандай мүмкүнчүлүктөрүңүз бар? Ошолорду изилдеп, ошону аткарсаң, анан өзүңдүн сүйгөн жумушуңду жасасаң, ал сага энергия берет экен да. Айылдан чыккан эле ошол талаада өсүп, түсүм эле айтып турат го, күнгө күйүп чоңойгон балам. Үй бүлөдө 4 бир тууганбыз. Атам апам дыйканчылык кылат. Айылда эле Төй Моюнунда өсүп, ошол жакта төрөлүп, ошол жакта өсүп чоңойгонмун. Кергидан деген айылда. Анан Жакшыбай Абдалаев атындагы ошол орто мектепте ошол жакта окуп, 11 классыгача ошол жакта окудум, ошол жакта бүтүп. Анан бүткөндөн кийин өзүм медициналык окуу жайга тапшырдым. Өзү кесибим медик. Бирок азыр иштеп жүргөн тармагым журналистика тармагы, анан гүл дүйнөсү дегендейчи, мындай айкалыш баган аймак тармактарда өзүм жан дүйнөм баягы айттым го, маектешип атканда көкүрөгүм эмнени каалап атат, жүрөгүм эмнени каалап атат, ошону жасай депчи. Медицина тармагына ошол досторума атаандашып алып эле, анан иши кылса айылда калбасам, кетмен чаппасам болду, мен чыгып кетишим керек деген максат деле болду. Тапшырасым тапшырам деп эле кеткенмин. Атам апам, атам көп каалачу, сен медик кылам, доктор кылам депчи. Ошолордун тилегин да орундатым, аларды да капа кылбадым. Ал жакта окудум, бүттүм, бүткөндөн кийин 4 жылдын тегерек иштедим, ошол кесип боюнча иштедим, тиш тармагы боюнча ошол жагында иштедим. Анан бүткөндөн кийин деле иштеп жүрүп деле өзүмдү таппадым да, көкүрөгүмдөгү бул жагым толбоду да, ырахат албайм да, ишке барсам делечи, анан кой башка тармакка өзүмдү сынап көрөйүн деп, анан радио, телевидение, журналистика тармагына келдим да. Азыр таңдарым, сен медик элең го, кантип журналист болуп кеттиң деп. Мен журналист эмесмин да, мен журналистмин деп айтпайм. Бул тармакта иштеп жүргөн алып баруучу. Алып баруучу башка, журналист башка да. Өзүң де азыр бул тармакта иштеп жүрүп билип атасың, журналист таптакыр башка, алып баруучу башка. Бул жака келип иштеп баштаганым эми мына 8-9 жылдын жүзү болуп атат. Бул жакта дагы көп нерсени үйрөндүм. Биринчи эмгек ишим радио тармагынан башталган. Радиодо биринчи эфирди башталып, саламатсыздарбы урматтуу радио кагармандар, кутмандуу күнүңүздөр менен деген деп баштаган ушунчалык толкундануу максатыңа жеткениң бир чети. Бир чети түз эфирде олтурасың, ошол учурдагы толкун менен ошондой бир рахаттанып, көзгө жаш тегеренип, ушунча бир рахаттануу болгон. Ошентип азыр эмгек тажрыйбам бул жак менен ал жакты айкалыштырып кетип аткан учурум. Өзүмдүн кичине үй бүлөм боюнча айта турган болсом, өзүм азыр 3 баланын атасы, бир аялдын күйөөсү. Чоң кызым 6 жашта, кичинекей кызым 4 жашта, эң кичине кенже уулубуз атын Нурбакыт койгонбуз. Ушул нурлуу болсун, бактылуу, таалайлуу жигит болсун деп Нурбакыт койгонбуз. Ал 10 айлык болуп буюрса. Келинчегим ошол бала өстүрүү менен, бала тарбиясы менен, үй иштери менен үйдө мени күтүп иштейт. А мен болсо бул жакта тышкы иштер менен, тышта жумуштар менен, анан кечинде үйгө барып коорашып олтуруп калабыз. Чоң кызым мага тарткан көбүрөөк, гүл дүйнөсүнө жакын, чыгармачылыкка жакын. Байкап калам да, сүрөт тартканды жакшы көрөт. Мен кичинекей мезгилимде сүрөт тартканды жакшы көрчүмүн. Ошол тармакта жакшы кызыгат, буюрса ошонун эмне кызыкса ошого түрткүм келет, бергим келет. Балдарым менен азыр өзүм чогуу тарбияланып атам, анткени дегенде аларга тарбия эмес, үлгү керек экенин түшүндүм. Ошол нерсени үлгү болгонго аракет кылып атабыз, жүрөбүз. Кудай ар кимге ар кандай талант берет экен да өзүчү. Ушуну менен жан бак депчи, ушуну менен нан таап же деп. А биз аны жок, кудай берген нерсени карабай эле башка нерсе менен өзүбүздү кыйнап жүрө берет экенбиз. Мисалы үчүн мен стоматологияда жүргөндө өзүмдү кыйналып, ошо жумушка барып аткандай, жумуш жасасам дагы кыйналып, мисалы үчүн жарым сааттык иш мага бир 10 сааттыктай түйүлөт эле да, өзүм кыйналып жүрөт элем. А өзүмдү тапкандан кийин, а мен нанымды бул жактан таап жешим керек экен. Теле дүйнөсүнөн, чыгармачылык дүйнөсүнөн, гүл дүйнөсүнөн нан таап жешим керек экен. Ошол өзүң кызыккан нерсени тапканда ал сага иш эмес, ал хобби болот экен. Ал жерден рахат алат экенсиң, рахат алып жасаган нерсең сонун жасалат. Анан ошол дагы бир адис деген бар, бул биолог. Биолог тармагым ушул дагы жака тартып кетти да. Тиш дарыгерликти бүтүп, анан кийин биология тармагына кеттим.
ошол жакта окуп, мектепте да бир аз иштедим, мугалимдик кесипти аркалап. Ошол мугалимдик кесипти бүткөндөн аркалап жүрүп эле анан ошол медициналык окуу жайда сабак берип калдым. Медициналык окуу жайда сабак берип жүрүп, анан кийин теле дүйнөсүнө кеттим. Теле дүйнөсүнөн анан бул жака келдим. Эми кийинки маршрутум кандай болот? Эми тажрыйбанын жыйынтыгынан кийин.